Ассаламу алейкум, достор! Мен сиздерге бүгүнкү видеодо ушул Tesla Media компаниясы боюнча айтып бергим келип жатат. Бул менин Binance кошелегим, Binance биржасында чыгарган болчумун Tesla Mediадан акчамы, ушул жака келип түштү. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде 130,39 доллар болуп турат. Бүгүнкү число 21-июнь, азыр эле түштү акчам. Эми мен сиздерге азыр Тесладагы чыгарган акчамды көрсөтүп берейин. Ал жерде 132,39 болуп турат. Экөөнү карасаңыздар, айырмасы 2 доллар жок да. 2 доллар комиссияга төлөйбүз. Тесладан ар бир чыгарган сайын 2 доллар комиссия төлөйбүз. 5 доллар чыгарабызбы, 500 доллар чыгарабызбы, баары бир ага үчүн 2 доллар комиссия төлөйбүз. Ошон үчүн мага 132 доллардан азыр 130 доллар түштү. Бул жерде сиздер социалдык сеттерге лайк басып эле акча тапсаңыздар болот. Эң биринчи катталган учурда сиздерге азыркы учурда актуальный болуп жатат, 158би, 156 долларбы бонус берет, кабинетке түшөт. Анан кийин VIP 1 сатып алыш керек. Бул жака VIP 1 сатып алмай сайын, VIP 1 тарифин сатып алмай сайын акча чыкпайт. Мындайча айтканда, күнүмкү заданиялар YouTube, Instagram, Facebook, TikToктон VIP 1ге ар бирине экиден болгондо сегиз задание келет. Ар бирине 0,62 цент доллардан төлөп берет. Биз болгону лайк же подписка басып койгонубуз үчүн гана ар бир лайкка 0,62 цент доллар төлөп берет. Күнүнө ошондо 5 доллардан иштесеңиздер болот. Эгерде кошумча иштейм десеңиздер, анда адам каттап, артыңыздардан реферальный программа аркылуу дагы жакшы киреше алсаңыз болот да. Үч линияда иштей аласыздар. Так, «Моя задача» дегенден көрсөтүп берейин. Бизге мына 0,62 цент доллардан күнүнө ушундай задание берилет. Бул жерде бүгүнкү заданиялар аткарып койгонмун. Буга эч кандай убакыт кетпейт, 5 минутта да кетпейт менимче. Ушул, достор, эң оңой. Бир күндө бир жолу кирип эле, саат 10дон баштап уже задание аткара берсеңиздер болот. 10до задание чыгат. Акчаңыздарды күнүнө чыгарсаңыздар болот, топтоп чыгарсаңыздар да болот. Эгерде күнүнө чыгарам десеңиздер, ар чыгарган сайын 2 доллар комиссия төлөйт. Жана айтып кеткендей эле, 5 доллар чыгарасызбы, 50 долларбы, 500 долларбы, баардыгына 2 доллар комиссия төлөйсүздөр. Андан сырткары дагы бул жерде VIP 2 тарифи бар. VIP 2 тарифинде, VIP 1де сиздер күнүнө 5 эле доллар иштейсиздер без реферал. VIP 2 тарифинде 25 доллар иштейсиздер, күнүнө 25 доллардан чыгат. Бул жака себеби ар бир заданияга 1,53 цент доллардан төлөп берет. Күнүнө 16 неме келет, задание келет да. Бул VIP 2 пакетинин баасы 730 доллар. Ошондо өзүн 20 күндө актайт өзүн. 730 доллар 20 күндө чыгат да. Мындайча айтканда, эгерде VIP тарифинде болсоңуз, сиз бул VIP 2 тарифке өтүш үчүн 414 доллар менен өтөсүз. Эгерде биринчи эле катталып VIP 2 тарифин сатып алам десеңиздер, 730 долларга сатып аласыздар. Жана ошондой эле VIP 3 тарифи бар. VIP 3 тарифи 1444 доллар. Бул күнүнө 1,92 цент доллар төлөп берет, 32 задание келет. Бул негизи биринчи катталып эле, сразу эле катталып, ушул VIP 3 тарифин алам десеңиздер, анда 1760 долларга аласыздар. Ушинтип VIP 6га чейин кете берет, тарифтер улана берет. VIP 8 тарифи дагы уже чыкты. Андан кийин бул Tesla Media мен марттан баштап иштей баштадым. Бул 2021-жылы ушул февраль айларында чыккан экен, бирок бизге. Март айында келди, биз март айынан баштап иштеп жатабыз. Мен, мисалы, чыгарган акчаларым бул жактан көрсөтө аламын. Мен учурда, так, 1867 доллар чыгардым. Мынакей, общий доход 1867 доллар чыгардым. Мына, 0,09 деген бул жанагы рефералдардан дагы комиссионный түшүп турат. Ушундай айттым го жана, үч линия менен иштесе болот деп. Ушундай башка линияларыңыздар бар болсо, ушундай түшүп турат: 0,04, 0,2, 0,9. Короче, ушу үч линиядан сизге акча тынымсыз түшүп турат. Мынакей, достор, бул жерде турат, жана айтып кеткендей эле, үч линиядан түшүп турат. Биринчи линияңыздардан ар бир задание аткарган сайын 9% түшүп турат сиздерге, экинчи линиядан 6%, үчүнчү линиядан 3%. Ушул ар бир лайк, подписка басканда берилип атпайбы сумма, ошол берилген заданиядан сизге түшүп турат. Бул деген кошумча киреше десек болот. Жана ошондой эле азыркы учурда VIP тарифин сатып ала турган болсоңуздар, неме кылсаңыздар, «Мен VIP бир тарифин сатып алдым» деп кыска видео жасап, мына Телеграм турбайбы, Телеграм, Ватсап, ошолорго жөнөтсөңүздөр, сиздерге тариф сатып алганыңыздарга жараша 10-20 доллардан Тесла өзү салып берет. Жана дагы айта кетүүчү нерсе, бул деген сайтта иштейбиз, приложенияда иштеп атабыз. Биз өзүбүздүн кошелекто сакталбайт салган акчабыз, ошондуктан риск бар бул жерде. Рисковать этип анан саласыздар. Мен, мисалы, марттан баштап иштеп атам деп атпаймынбы. Ошол мезгилде биз неме жаңы чыкканда жанагы VIP тарифин реферал каттап, какой-то количествону айткан. Ошол количестводо рефералдарыбыз бар болгондо, VIPке өздөрү бесплатно өткөрүп беришкен да, бизди бекер өткөрүп берген. Ошондо бекер жолдор менен, без вложения иштегенбиз. Андан кийин май айында уже аябай адамдар көбөйүп, бир эле телефондон бир канча аккаунттарды ача берип, ушундай нарушение жасагандыктан, бул нерсени алып таштады дагы, тарифтерге ушу платный версиясын жүктөдү да, акча салып, анан кийин тариф сатып алсаңар болот деп. Ошол убакта биз, көпчүлүк адамдар май айында «Бул тариф сатып алгыла, акча салгыла» деп атат деп баш тартканбыз. Баш тартып, анан кийин иштебей койдук элек. Бир канча убакыт өтпөй эле ошо VIP сатып алып, иштеп, акчаларын чыгарып аткандар көп болду. Ошондуктан дагы кайра ошол майдын этегине чейин эле мен кайра ушул VIP бир пакетин сатып алдым дагы, андан кийин уже күнүнө, күнүмкүсүн күнүнө чыгарып атам акчамы. Анан мына Теслага көп кылып чогултуп алыштын кереги жок акчаны. 2 күндө, 3 күндө, эгерде көп болсо, бир күндө деле 2 доллардын көзүн карабай чыгара бериңиздер демекчимин. Жакында эле ошо Тесла сайты бир чоң, кандай десем, мероприятие уюштурду. Ошол жерде дагы көпчүлүк адамдарга машина, айфон телефондорду жана башка приздерди коюп, уже элге дагы таратты. Анан кийин ушу дагы неме болот экен жакында, 10 квартира плюс машина, дагы майда чүйдө приздери менен конкурс болот экен. Бирок ал конкурстарга VIP үч тарифиндегилер гана катыша алат экен. Ошону дагы айтып кетким келди, жаңылык болгону. Андан кийин дагы бир нерсе, ушу Телеграм канал ачып койгом атайын, жаңылыктар, Тесла боюнча эмне болуп атса, ошону жөнөтүп турам. Конкурстар да болуп калат, ошол конкурстарга катышуу эрежелерин дагы айтып, Телеграмга жөнөтүп турам. Ошол описанияны карасаңыздар, ссылкасы турат, басып кирип, катталып койсоңуздар болот. Чоң рахмат.